Ушул аркечиңиздер менен урматтуу алайыкап, биздин кутмандуу конокторубуз бүгүнкү күн өзгөчө күн. Бүгүнкү күн куттуулуу күн десек да болот. Анткени баардыгыбыздын 75 жашка чыккан энебиздин майрамында отурабыз. Баардыгыбыз андан сырткары ушул жаңыдан эле түтүн булаткан энемдин кыз узатуу тоюнда ага дагы кошумча жаңы өргөгө кирип ошого бир бата алайын деген бир жакшы ниеттер менен болгон бир жакшылыгыбызга күбө болуп отурасыздар. Мен сиздерден өтө суранам, бүгүнкү сөздү кантип баштап, кантип айтып, кантип сиздерге жеткирем деген чоң ойдун алдында турдум. Анткени биздин улуу урматтуу энебиз, сиздер баалаган, билген, сыйлаган эжеңиздер ушундай бир керемет аял, керемет эне. Мен ушунчалык кубанам, сыймыктанам. Ушундай жердин баласы, ушундай жерге түшүп жети мамлекеттин ээси десек болот. Анткени кээ бир кезде биз турмушта кубанабыз, толук болобуз, бүтүн болобуз, кээде өскө болобуз, өксүп болобуз, кээде толуп ташабыз, бактыбыз тоодой болот. Бирок ошонун баардыгын толуктап турган биздин апакебиз. Сиздер билесиздер, аталуу анан энелүү деген сөз бар. Ошол энелүү болуп бизге ата болуп, апа болуп бизге тоодой, ала тоодой учул бизге түркүк болуп берди. Баарыңыздар билесиздер, эч бирибизди кем кылдырбай жайыбызга, кушубузга кондуруп жети мамлекетти түттөдү, жети мамлекетти кам көрдү, өстүрдү. Баардыгын элге кызмат кылсын, уят болбосун, жакшы адам болсун деп бакты, бак эстеди. Ушундай оор түйшүктү тарткандай жалгыз болду. Бирок жалгызына карабай, мына бүгүн өзүңүздөр күбө болуп отургандай жетиртип, уул кызын тарбиялап, сиздерге ушул ак бата алып берейин деп ушул 75 жаш кутман куратын ээси болду. Кудайга мен ыраазымын, ушундай эне берген, сиздердей тууган урук берген, жерге жер таеке тууган берген, кудай сөөк берген кудайга ыраазычылык. Анткени баардыгыбыз каалайбыз, тилейбиз, бирок жете бербейбиз. Ушул эң жаш кезинде аябай өксүп төрт кыр айттым эле, балким атам элестеткен көкүрөктү мага окшош небере эркелетип турганын, бирок ата жашатанын ал тилеги ойлору иш качпады, өз артында ата деген арман калды, өксүп калды. Бирок мен кудайга шүгүр, атадан кем кылбай, ата болуп, эне болуп бизге ушул ала тоо бизге мекен болду, жети мамлекеттин мекени. Өйдө да өксөп калсак, ылыйда онтоп калсак, биздин таянар тообуз болду. Апаке биздин таянар тообузсуз, апаке биздин мекенибиз ала тоомсузсуз, апаке биздин баардыгыбызга түткөн, баардыгыбызды батырган, кандай болсок дагы баардыгын жүрөгүнө батыра берген бизге ай көл тегиз деңиз болду. Ысык көлдөй Кыргызстан берметиндей бермет болду. Апаке сиз баарын батырдыңыз, баарын сыйгаштырдыңыз, баарына чыдадыңыз, баарына түттүңүз, баарына туруштук бердиңиз. Биз жүрөндүк, таяндык, ишендик, кыйналдык, ар түрдүү болдук, бирок баардыгын көтөрүп өзүңүздүн ушул күн нуру кандай тегиз кечирсе тууган урукка, жерге жерге, баардыгына, кайын журтуна, ата журтуна, таекелерге тептегиз күндөй болгон биздин күнүбүз болдуңуз. Апаке сиз тептегиз күнсүз, ушунча акактай таза, өзү кандай болсо пейили, ою, максаты, тилеги ошондой апакай болду, тегиз болду. Апаке сиз бизге ушул канча алан болсо бизди батырган ушундай бир деңиз болдуңуз, тегиз болдуңуз. Түндөсү бизге жарык берген, дем алдырган айыбыз болдуңуз. Апаке сиз биздин айыбызсыз. Апаке биз үшүп кетсек жылына турган күнүбүз болдуңуз. Биз ысып кетсек көлөгөлөй турган саябаныбыз болдуңуз. Биздин баарыбыздын ушу жети мамлекеттин таянар тоосу, мекен деген улуу ыйык, эне деген мекен болдуңуз. Рахмат апа, мен кудайга ушунчалык ыраазымын. Баардыгын жараткан, баардыгын берген, сиздерди ушул жерге насип этип алып келген жараткан кудайга мен чексиз ыраазы болуп таазим этемин. Сиздер дагы эне сыйлаңыздар,
Ерені бір ақатын көріңіздер, бар болыңыздар, бүтін болыңыздар, толық болыңыздар, өміріңіздер ұзын, өрішіңіздер жайып болсын. Еш қашан ерді ажарманлықтан өксіңіздер, дайыма толық ташып тұрыңыздар. Бақтыңыздар толы болып, біздің екеуіздей енеңіздер жаныңызда да аман болсын. Әнкені ене ұшындай дүйіні, ұшындай бір кейін алан, ал барын батырады. Біз жеті мамлекет, жеті түрдіз қуанбаңыздар, ұшындай ұқмыш деп сұқтанбаңыздар. Жеті мамлекеттің жеті мінөзі бар, жеті қылығы, жеті жоруы бар, жеті кемшілігі бар. Сіздер білбеген, сіздер көрмеген, бірақ енем ғана көтіріп, енем ғана барын білген, енем ғана кешірген, барын батырып қуана білген, сүйінген, жақшылығын ғана көріп, жамандығын тапта көрмеген, ұшындай мекеніміз бар. Ұшын үшін сіздерге рахмат, біздің ұйым, біздің бүгінгі жақшылығымызға ортақ болдыңыздар. Енем бала тәрбиелеп, бала көріп, немере тәрбиелеп, немересін күйеуге ұзатқан жақшылығына ортақ болдыңыздар. Ағылайын Фатима, тапқаныңменен тең арып, тең ары, дайыма бірге бол, бүтін бол, қайын жұртыңды сыйла, ұрматта. Сен ұшын біздің атында апа кезінің немересіне тапты бола көр, ағылайын. Сен дағы бір кезде атын апа кендей болып, ұлы майрамыңды, ұшындай ұл қыздарың белгілесін, атенеңді ұрматта. Енем, менен ата жұртым, бар өзін ішінген төркініз, Ирсмамат, өмірің ұзын болсын, өрішің жайық болсын, қонышың жақшылыққа толғын, ырысқыға толғын, өксіреген, емебеген, дайыма толып ташып, еліңе жұртың ашып тұрған баталы болсын деп тілеймін. Рахмат сіздерге, сіздердің келгеніңіздерге, ұшыл біздің жақшылығымызға куә болып отырғанымыздың өзі. Қандай осы дағы мен бір ғана нәрсені сұраймын сіздерден. Ұшыншалық бақытты күнді тартулаған сіздерменен біз бүтінбіз, толықпыз, сіздерменен көріктіміз. Рахмат, қолыңыздан келген шайымызды бердік. Кемшілігі болса түздеп қойыңыздар. Қандай бір қатурақ сөйлеп қойсақ, байқалай өтіп кеткен болсақ, шыныңызда толығған болсақ, қайсы бір жерден, қайсы бір нәрсе кемшілік болса бүтіндеп қойыңыздар. Толықтап қойыңыздар, қолдап қуаттап қойыңыздар, жамандығын, кемшілігін көңілден шығарып, жақсы мағынайда осы жерден ұзайшыңыздарды мен сіздерден сұранам. Әнкені сіздер жат еместер, сіздер ұлы майрамның, ұлы ененің, ұшыл бейіш таманың алдында болған инсандың жақшылығына куә болып отырасыздар. Ошон үшін сіздерге мен ишенем, сіздерге мен алдын ала алғыш айтам, рахмат дейм. Барыңыздарға, келген адамыңыздарға разы болыңыздар. Тұрмышта бары болады екен, дайымелі күлкі, дайымелі қуаныш, бақыт, шаңдық жүрмейді екен. Бірок ұшол тұрмыш екенде өйдө төмөнүменен, кем бөксөсү менен кызык болот экен. Ошон үчүн барыңыздар бүтүн болуп, аман болуңуздар. Үйүңүздөрдө сиздерге дагы той болсун. Ушул беш күндүк биздин жарыкчылыкта бири бирибизди урматтап, сыйлап, бири бирибизди ушул жакшы бир жакшы нерселердин ролун өтөлү. Баарыңыздарга биздин үй бүлөбүздүн атынан жана жеке өзүмдүн атынан чоң ыраазычылык, рахмат чоң. Алкыштарыңыз жаратканга болсун. Алим рахмат сиздерге болсун.